Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттан, достор, ошол Темир Корук айылынан сиздерге Арсланбектен алдыдагы тору кашка, айтымына караганда улагы таамай бир тектүү аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Ат эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот, достор. Биз сиздерге ат тууралуу Арсландан бир кыскача мүнөздөмөсүн сурайлы. Арслан, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Машалла, кел, көрүшөлү. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Темир Коруктун алиги алдыңкы аттардын бири окшойт, а, жаныбар, а? Жакшы, жакшы аттар. Бул аттын эми маалыматын берели, кайсыл жактан келген? Бул өзү Челябинскийден келген экен. А, Челябинскийден келгенби? Мына, жашы боюнча мына жазга 5 болот да. Жазга 2 аси. 5 2 ас. Жашка болот так. Эми бирок бир көргөн адам кара байыр деп ойлойт, а, негизи, а? Кара байырга окшоп кетет. Кара байыр деп. Мага бунун породасыны эме деп келген, английский дончак деп келген эми муначы. Английский дончак породалардан деп келген. Ошо колго келгениге почти 3 жыл болуп калды да, 2 жашында келген. Машалла. Ошондо быйыл кандай, быйылкы жылда эми дарбызы жарылдыбы, улакка чабылып? Ооба, чабылып атты. Эми көп эзип чапкан жокпуз. Барып тамаша кылып, тамаша канча чабып, топко салып жүрдүк. Буту, колу, жеп ичиши. Кириштери кандай, жакшы бекен? Жакшы, кириши, чыгышы, чуркашы өтө жакшы. Айыбы жок. Айыбы жок. Ден соолугу жакшы, ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Буту, колу таза. Жаныбар күлүктөн окшойт, а, бирок, а? Ооба, өтө мындай резвый. Бүгүн мындай чуркаганын көрсөк болобу? Болот, кичине кичине. Бир көрөлү, а? Ошо ордудан бир кое берчи, кана, чойдачы. А, ана, достор, английский дончак. Чуркашы, машалла, жакшы экен, чуркашы жакшы экен, а. Мына, достор, болду, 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 болду. Чуркаштары өтө катуу экен чындыгындачы. Английский дончак жаныбар. Мүчөлөрүн көрүңүздөр. Биз сиздерге мындай үйүрүн дагы, бир үйүрүн дагы сурап билели. Буга камчы иштетпейсиң. Я, чындыгында катуу чуркайт экен. Жөн эле шумак жүргөн эле болду. Азыр мен бери кайтканда токтой экен деп калдым эле. Өтө тез. Бою канча чыгат, Арслан? Боюну, ака, чындап өлчөп көрбөдүм. Бир чамалуу айтыңчы өзүң. Чамалуу 60тын үстү барбы? Ошо 60 болсо керек. 60ына жооп деп коер, а? Тартпадым, ака, чындап. Жакшы. Жооштугунда айып жокпу, Арслан? Үйүргө коюлду, коюлбадыбы? Жок, үйүргө коюлбады. Койсо болобу? Бирок такилиги жакшы. Такилиги жакшыбы? Анан мындай түшүп жетелегенде вообще жоош. Жоош, а? Мингенде эле өзгөрөт да. Только жүгөн менен эле мына. Камчы уруш керек жок. Мына жүгөн менен эле. Машалла. Үстүндөгү адам ошол катуу болуш керек экен да, атка. Жакшы чаппаш керек да, өтө эми жакшы. Ушунча эми улактарга барып чабышып аттыган мынча. Аттардан окшоп калган жок да эч кимибизден. Катуу чуркайт экен. Улак ашып да чабып көрдүңбү? Жетпейт, ака. Жеткирбейби? Улак ашканда чыгышы кандай? Өтө зор чыгышы. Поворотторун. Машалла, машалла. Кайманаты кандай эле бунун? Кайманат койбодум, ака. Английский дончак деп коебуз да, а? Кызыккандар болсо, ат көңүлгө туура келип эме болуп калган болсо, Баасы канча, баасы? Ат коюш болот бизде. Баасына келели. Баасын, ака, өзүбүзгө да жакшы кылган. Баасыны 4200 деп коем. 4200 доллар, а? Атка жараша баа койдуң, а? Атка жараша кылып коем. Аттан зыян тартпайт. Зыян тартпайт. Жакшы. Жакшы, жакшы. Арслан, анда телефон номер айталы. Номер 0505. 0505 менен. 13. 13. 81 07. 13 81 07. WhatsApp связь. WhatsApp связь бар, а? Анда соодалашабыз атты, а? Атты иншалла сурагыңа бер. Акырында дагы бир жүгүрүшүн көрүп коелу, а? Машалла. Ат катуу чуркайт экен, чындыгында катуу чуркайт экен. Бир кое берчи дагы. Учкан куш экен, машалла. Соодалашыңыздар атты, достор, баалашыңыздар. Болду, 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 болду. Оозу да. Только көрүп атасыз, камчы жок, бошто камчы иштеп. Кийик экен да жаныбар. Только ушу ордуда секирет. Жакшы.